2018 жылдын басымдуу бөлүгүн өкмөттү Абылгазиев жетектеди. Андыктан жоопкерчиликти башкалардын мойнуна кааласа да, каалабаса да арта алмак эмес. А бирок анын башкаруусуна чейин эле эбак башталган долбоорлорду өз атынан чыгаргандан тартынган жок. Алсак, Мухаметкалый Дүйшекеевич азыркы министрлер кабинетинин жетишкендиги катары 12 мектептин жана 29 бала бакчанын курулушун атады. Болбосо аларды тургузуу илгери эле пландалып, бюджеттен каражат каралган. Кантсе да даяр акча, даяр долбоорго бир нерсе куруп коюу оорчулукту туудурбаса керек. Болгону курулушчуларды көзөмөлдөп туруу зарыл. Ал эми күн мурун акчасын таап, долбоорду түзүп жана аны ишке ашыруу алдаганча кыйыныраак. Өзүнүн жетишкендиктеринин арасына өкмөт башчы Чыңгыз Айтматовдун туулган күнүн белгилөө жана бүткүл дүйнөлүк көчмөндөр оюндарын уюштурууну кошуп койгон. Кызыгы көчмөндөр оюну үчүнчү жолу өткөрүлүп жатканы, аны уюштуруу иштери бир нукка түшүп калганы, эч кимди ыңгайсыз абалга кептеген жок. Коопсуз шаар жана түндүк долбоорлорунун иши отчетко ылайык кимдин жетишкендиги деп ойлойсуз? Албетте Абылгазиевдики деп көрсөтүлгөн. Эске салсак, түндүк долбоору Сапар Исаковдун маалында ордунан жылган. Ал эми коопсуз шаар долбоору болсо кимдин гана колунан өткөн жок. 2011 жылы Бабановдун убагында ортого салынса, Сапар Исаковдун маалында жандангансыган. Азыркы кабмин Казакстан менен алаканы оңдоду деп төш какты. Чек арада бир нече чакырымга кас катар тизилген жүк ташуучу унаалар эсиңиздерде болсо керек. Анда көйгөйдү чечүү түйшүгү Жээнбековдун мойнуна артылган. Маселе жакшы жагына жайгарылгансыган. Бирок эмнегедир жакында эле чек араны кайра жабып салган учурда өкмөт башчы көз жазында калтырып кеткен. Ушундай маанилүү учур эсинен учуп кетти дегенге ишене албайсын. Инвестициялар азайганын премьер-министр жашыра алган жок. Жок дегенде ушул нерсени мойнуна алды. Андыктан өлкөнүн өнүгүүсүнө жумшала турчу чет элдик каражаттын көлөмү дээрлик 1 миллиард 300 миллион долларга төмөндөгөн. ИДП'га токтоло турган болсок, Абылгазиевдин баамында ал 3.5% өскөн. Алдыга жылыштар албетте жакшы. Өкмөт башчы эл аралык көрсөткүчтөрдө дагы оң жагына өзгөрүүлөр бар экенин белгиледи. Алсак, коррупциянын деңгээли 3% азайган жана эл аралык тизмекте Кыргызстан 132 орунга илинген. Бирок бул көрсөткүч өтө эле төмөн, анткени тизмекте болгону 180 өлкө бар. Андыктан биздин мамлекет дагы деле курсагы тойбогон коррупционерлер күлдөгөн өлкөлөрдүн катарында. Жалпысынан Абылгазиев президенттин жетектөөсүндө бийликтин бардык бутактары биримдикке келип, жыйынтыктарды көрсөткөндөрүн баса белгиледи. Бирок кайсы жыйынтыктар тууралуу сөз болуп жатат, түшүнүксүз, анткени бир жылдык аткарган иши тууралуу отчет берүүнүн ордуна ал келечекте эмне кыларын айтып туруп алды. Наргиз Асекова, Урмат Үсенов, Рустем Райымбеков, Апрель телеканалы.